текчеде бактылуу күйөөсү менен кош бойлуу аялынын сүрөтү турган. Бул Асан жана анын жубайы. Асан болсо уулунун кийимдерин үтүктөп жатты. Анын апасы небересинин кийимдерин бүктөп диванда отурат. Алдыдагы килемде болсо 1 жаштардан ашып калган кичинекей бала ойноп отурат. Алтыным, Айсулуумдун биз менен коштошконуна 1,5 жыл болду. Дагы эле элеси көз алдымда тартылып турат. Кечээ эле мага ысык чайын сунуп, кечээ эле мага «Апаке, сарсанаа болбоңуз, баардыгы ойдогудай өтөт» деп жатты эле. Мындай болорун ким билиптир? Асан башын шылкыйтып, үтүктөгөнүн токтотуп коюп, оор үшкүрүнүп, кусалуу көздөрү менен бир боштукту карагандай апасынын сөзүн толуктады. Ошондо анын сөзүн укпай эле тиги врачтарга берчү акчасын берип, эртерээк эле жакшылап дайындасам болмок. Бардык документтер колумда турса, 9 ай бою бала жакшы өнүгүп, жакшы өсүп жатса, ар кимге акчаны карматып эмне кыласың Асан? Төрөм деп барсам таштап коет беле деп чынчыл болуп туруп албадыбы? Байкушум десе. Балам-ай, мындай болорун ким билди дейсиң? Эмне үчүн ошондо мени токтоттуңуз экен, апа? Эмне үчүн ошолорду жазалаганга жол берген жоксуз? Балам, мен токтотпогондо ачууга алдырып, алар менен ызылдашкандай эле алар «Ооба, сенин аялыңды жакшы карабай, кансыратып таштап койдук» деп мойнун алмак дейсиңби? Же биздикиндей кырдаал аз болуп жатат дейсиңби? Билем, апа. Алар өлүп баратса да катасын мойнуна алышпайт. Билем, баары бир суудан кургак чыгышмак. Алардын баары ошондой. Паракорчулукка белчесинен баткан. Акча дегенде адамдын өмүрү менен да соодалашкан акмактар. Да рахмат, баламды да өлтүрүп тынышкан жок. Эмесе мага жашоонун кереги деле жок болмокта. Кой, антпе уулум. Жакшы дарыгерлер деле жок эмес. Менин жүрөгүмө операция жасаган Алмаз Султановичти деле алалы. Бир тыйын ашыкча акча албай, бардыгын мыйзам чегинде жасады го. Айсулуумдун маңдайына ушул жазылыптыр. Тагдырдан эч жака качып кутула албайбыз. Асан үтүктөөчү тактаны бүктөп, үтүктү ордуна коет. Кичинекей Баатыр атасына бир оюнчугун көтөрүп келет. Ачууланып жаткан Асан уулун көрүп, жүзүнө жылмаюу кирип, кароосуна күч киргендей, уулун жогору карап көтөрүп, эркелетип жатып: «Баатырым менин, арстаным менин. Менин уулум чоңойгондо мыкты дарыгер болот. Чынчыл, адамдарды өлтүргөн эмес, өмүр берген дарыгер болот». Тилегиңден кагылайын, чырагым. Жаратканым тилегиңди берсин. Андан кийин Асандын колун аста кармап, чоочутуп албайын дегендей, апасы акырын сөзүн алыстан баштайт. Оолум, сени менен сүйлөшөйүн дедим эле. Баягы темада болсо баштабай эле коюңузчу, апа. Уккум да келбейт. Баары бир үйлөнбөйм. Ушул темада сөз баштабаган сиз эле калдыңыз эми. Ал тургай кошуна колоңдорго чейин учурашкандан кийин эле ушул кепти козгошот. Балам, уксаң, акыры бул кичинекей Баатырга эне керек да. Апа, мен Баатырдын атасы да, апасы да болгонго кудуретим жетет. Шартым да жок эмес. Баары бар. Сиз деле мени жалгыз эле чоңойттуңуз го. Оолум, билесиңби, балага атанын орду башка, эненин орду таптакыр башка. Кандай деп ойлонбо, баары бир балага эне керек. Апа. Асан, оолум, эстеп көрчү. Өмүрүңдө жок дегенде бир жолу ушул жашка келгенче мен сага туура эмес кеңеш бердим беле? Же менин айтканымды аткарганыңдан бир жолу жабыр тартып, же сага бир жаман нерсе болду беле? Айтчы, балам. Жок, апа. Бирок... Оолум, тилимди ал. Баатырга эне керек. Азырынча ал кичинекей, билбейт. Көп нерсе менен иши деле жок. Бирок кийин чоңойгондо оор болот. Ал апасы тууралуу сурап баштайт. Эненин мээримине зар болот. Ошондо кантесиң? Баланы чындап жакшы көрсөң, аны ойлосоң, үйлөн. Дароо эле жок дей бербей, бир ойлонуп көрчү кулунум. Ооба, Айсулуу жакшы келин,
жакшы аял, жада калса менин кызым да эле болду. Бирок өлгөндүн артынан өлүп албайбыз да. Келечекте мына бул баланын келечегин ойлош керек. Мен деле ошого тынчсызданып жатпаймынбы? Бул сөздөр Асанга канчалык оор тийгени менен, канчалык ал бүт турпаты менен үйлөнүүгө каршы болуп турса да, апасынын кебинде чындык бар экенин ал жүрөгүндө туюп турду. Өзгөчө апасы тууралуу сурап баштайт. Эненин мээримине зар болот. Ошондо кантесиң? Балаңды чындап жакшы көрсөң, аны ойлосоң, үйлөн деген сөздөр кулагына улам-улам кайталанып, жаңырап турду. Анан Асан терезени кечке телмиретиктеп, оор үшкүрүп: Жарайт апа. Жарайт. Ойлонуп көрөйүн. Рахмат кулунум, рахмат. Мен эми кетейин. Таксимда келип калды окшойт. Пенсиямды алганча эле силер жакка келген элем. Убакытта болуп калды. Бул кичинекей таттууга болгон сагынычымды таркатканча эле кеч кирип кетпедиби? Асандын апасы азырынча эч нерсе менен иши жок. Оюнчуктары менен ойноп отурган небересинин жытынан искеп алды да. Чолпулдатып беттеринен өөп, бирок анын апасыз өсүп жатканын ойлоп, кайрадан көзүнө жаш алды. Уулуна көз жашын көрсөтпөгөнгө аракет кылып, тетир карап, күрмөсүн кийди. Асан болсо баласын көтөрүп, кире бериш жакка апасын узатканы чыгат. Макул апа. Жеткенде чалып коюңуз. Болбосо сарсана болом го. Макул берекем, макул. Силер да жакшы тургула. Эртеси күнү Асан уулу менен уктап жатышкан болот. Анан бир маалда эле телефон шыңгырайт. Алло, Асан, кандайсың кулунум? Жакшы. Баатыр кандай? Жакшы апа. Бүгүн нянясы келбейт, эс алат. Уулум, кечээки маселе боюнча... Ой апа. Макулсуң эми апа. Мен макулмун. Баласынын бул темада таакыр сүйлөшкүсү келбей калганына көнүп калган. Мында болсо, жайдары жооп бергенине таң калган апасы дароо болгон маалыматтарды айтканга шаша-буша киришти. Аты Айганыш. Жашы 35-те, 2 кызы бар. Күйөөсү эркек бала төрөбөйсүң деп боюндагысы кыз экенин билгенде эле үйдөн кууп чыгыптыр. Тиги Кундуз Айшенеңдин жээни экен. Өзү эстүү, мээримдүү, тың келин дешет. Улуу кызы 8-те. Ал ата-энеси менен калат. Кичүүсү Баатыр менен тең. Макул апа. Түшүндүм мен. Балага эне керек. Оглум, эне. Апа, баарын түшүндүм. Эне керек. Эненин мээримине зар болот. Ошондо кантесиң? Баланы чындан жакшы көрсөң, аны ойлосоң, Ошентип Асан апасынын тилин алып, ал айткан келинге үйлөнгөнүнө 4-5 жыл болуп калды. Асан болсо күндөгүсүндө эле диванда сыналгы көрүп отурат. Айганыш болсо чаңдарды сүртүп жүрөт. Бир колунда адаттагыдай телефон, бир колунда чаң сүрткөн чүпүрөк. Баатыр болсо Айганыштын кызы Аруке менен килемде ойноп отурушат. Бир маалда сыналгыдан Шерне деген кинонун жарнамасы болуп, Айганыш бир нерсени эстеп кеткендей чочуп кетет. Анан акырын диван тарапка басып келип, Асанга колун астаа тийгизип: Асаке, алтыным, Баатырдын курткасы жыртылып калыптыр да. Өткөндө бала бакчадан аябай катуу чуркап ойногон окшойт. Чыканак жактары тим эле сүрөлгөнчө ойноптур. Өткөн жумада эле бут кийими жыртылды дедиң эле. Анан шымы, эми курткасы. Алган жериңер болсо эң кымбат дүкөн. Айтпа, азыр арзан кымбаты деле сапатсыз болуп калды го. Канча керек? Эми 5000 жетет. Макул, анан которуп коем. Арукеге да бир нерсе алып бер ошол эле дүкөндөн. Кой, мен жөнөйүн анда. Асаке, канчаларда келесиң? Адаттагыдай эле 8-дерде да. Мени күтпөй эле тамактана бергиле. Күтөбүз эле. Эртерээк кел атасы. Макул, аракет кылам. Жакшы тургула.
Асан чыгып кетер менен Айганыш адаттагыдай эле ашканага барып, өзүнүн көнүп калган сериалын көрүүнү улантып баштайт. Анан телефон шыңгырайт. Алло, апа, кандайсыз? Ой, баягыдай эле. Тиги кызыңды карап жүрөм да. Карганда иши жок эмедей болуп, аны менин мойнума ийилди. Апа, кийин өзүмө алам. Азырынча шарт ушундай болуп атат го, билесиз го. Ай кызай, кайдагыны сүйлөбөчү. Албайсың. Муну алып дагы бир балеге калба. Бул күйөөң да үйдөн кууп чыкпасын анан. Кудай сактасын, апа. Асан жакшы адам. Ооба, укмуш адам. Тигининди деле ошондой дедиң эле. Мына эми сен да мен да сызда отурабыз. Сен бир баланы кучактап, мен бир баланы кучактап. Энемин да айла жок, чыдайм. Макулай, ал жагы болсо болуптур. Эми андан көрө менин кечинде бара турган шеринемдин акчасын эмне кыласың? Ал эмне болду? Ооба, апа. Аныңызды тиги Баатырдын курткасы жыртылып калды деп жатып, Асандан тыйынды эптеп албадымбы? Жакшы болгон турбайбы? Бир аздан кийин кире кетем анда. Апа, мээрим кандай? Мээримби? Кызың жакшынакай эле жүрөт. Кареги менен тең айланып эле багып атам. Мурдагыдай сагынып көп ыйлабай калдыбы? Ой, эми ыйласа басылат да. Анча эле эмне кейсиң? Ата энеси алыста жашаган мээрим эле экен. Канчалаган мигранттардын уул кыздары чоң атасында, чоң эне тай аталарында жүрбөйбү? Дос туугандарындыкында эле жашап жатышат го. Ага караганда биз бир айылдабыз да. Сагынса келип кетип турасыңар. Ага кейбей андан көрө өзүңдү жакшы кара. Ооба. Бирок байкуш кызым өзү деле акылдуу, зирек кыз, апа. Болгону сабактары кантип жатат экен деп ойлонуп кетип жатпаймынбы? Баса, сабагы десең эстеп кетип атпаймынбы? Баягыда класс жетекчиси байланышчысын деген. Эмне болду? Жай элеби? Ой, мага айтайын дегенде энеси менен кабарлаш дегем. Анын эмне айтайын дегенин сезип эле турам. Баягы эле ага мынча сом, тиге мынча сом бергиле дейт эмеспи? Антпеш керек болчу, себеби мен сентябрда эле берчүсүн берип, төкчүсүн төгүп келген болчумун. Саган да эмне айтаарын билбейм. Убактың болгондо жолугуп кой да. Ой, анан мээримге кечке эле чала бербесең, сен чалгандан кийин эле байкуш кызым куанмак турсуң, кайра көңүлү чөгүп, кечке бөлмөсүнөн чыкпай эмне кылып жатканын билбейм. Чыккандан кийин кечинде көзү шишип чыга келет. Макул, апа, мейлиңсе? Мейли, макул кызым, бир аздан кийин барып калам сага. Макул. Алтын кызым, ай, колумдан келсе өзүм эле алып алмакмын да. Колумдан келсе сенин ата сөйрөйүңдүн сазайын бермекмин. Шашпасын. Анча-мынча эркектер да тең эле албагандай кылып тарбиялабасам силерди. Ошондо көрөм. Башка катындан көргөн эркектей, колунан эч нерсе келбей, бул ата сөйрөйүңөр болсо же оттон, же боктон жок калгандарында. Көрөм ошондо. Акмак десе. Эч нерседен кабары жок Аруке менен Баатыр ашканага чуркап келишет. Айганыш көзүнүн жашын көрсөтпөгөнгө аракет кылып терезеге бурулду. Анан балдар биринен бири аша жарышып: Апа, ачкы болдук, тамак бериңизчи. Апа, биз аябай ачкы болдук, тамак бериңизчи. Отургула. Ачкы болгондо эле эне керек да силерге. Ушинтип өзүнүн ачуусу менен эки уулуна тамак берип жатты. Бирок дайыма Асан үйдө жок кезде Баатырдын алдына табактарды ар дайым тарс этире катуу коет дагы. Ачуусунун баардыгын кичинекей Баатырдан чыгарууну адат кылып алган. Же муну. Соргоктугун аймунун. Азыраак же. Кайра нан бышырганга алым жок менин. Атаң да дүкөндүн нанын жебейт. Ушул эркектер жүдөгөн эле бирдемесиңер да негизи. Тигинде эркек туубайсың деп койгонунчу, эркектер эле жыргатып жаткансып. Эшикти бирөө тыкылдатып, аңгыча эшиктен Айганыштын апасы кирип келет. Эки бала тең ашканадан тайнесин көздөй жүгүрүп чыгышат. Айганыштын апасы Баатырга көп деле маани бербейт. Арукени өөп, анан колуна курчак карматат. О, тайне, бул магабы? Рахмат, тайне, аябай сонун экен. Магачы, тайне, мага эчтеке жокпу? Сага? Азыр, карайынчы азыр. Сага мына бул. Аруке куурчак, мага болсо жирол элеби? Сен да курчак ойнойсуңбу?
Курчак керекпи сага? Сен деген эркек деп коет, эй. Эркек, бар, столдун үстүндөгү идиштерди жыйна. деп Айганыш Баатырды жеңинен тартып, желкесинин кухняны көздөй зекий түртүп коет. Анан Айганыш апасы кызы менен залга кирип, диванда отуруп сүйлөшүп башташат. Бирок адаттагыдай эле Айганыштын колунан телефон түшпөйт. Ой, ушу телефондон башың чыкпай койду го. Бассаң турсаң эле телефон тиктейт экенсиң. Жакында колуңдун уландысы болуп жабышып калат го. Апа! Аңгыча ашкана жак катуу тарс-турс болуп, кичинекей Баатырдын кыйкырыгы чыгат. Айганыш менен апасы чуркап чыгып, Баатырдын бутун кармап ыйлап жатканын көрүшөт. Баатыр эч нерсе дебестен бутун кармап ыйлай берет. Ай, бутум-ай. Ах, бутум. Ай, Эй, бутум-ай. бул эмне кылганың? Ай, Дегенди бутум-ай. талкалап Ай, бутум. өлтүрүп турсуң го. Деги Ай, жөн тура албаган баласың да. Деги эле бир жаның Ай, тынбайт. бутум. 5 мүнөттө жалгыз тынч отура албайсың. Деги эркектер өзү жүдөп эле жүрүшөт. Батыр, көрсөтсөң, бутун орогон жокпу? Ай, макул-ай, мен кетейин жакшы калгыла. Асандын да келер маалы болуп калды. Менин шернем да 1 сааттан кийин башталат, барайын. Баатыр болсо бутун кармаган бойдон кала берет. Айганыш апасын узатып, телефондон сериалын көргөнү улантууга шашат. Ашканага кирсе, Баатыр дагы деле бутун кармап, ыйламсырап отурган экен. Ай, ай. Бутум-ай. Ай, бутум-ай. Бутум-ай. Ай, эмне отурасың? Тур, атаңдын келер маалы болуп калды. Апа, бутум дагы эле ооруп атат. Карасаңыз. Асандын келер маалын билген Айганыш эмне кыларын билбей шашкалактап, муздаткычтан уктата турган дар алып чыгат. Баатыр менен сүйлөшкөнчө чай даярдап, аны уктатканга шашат. Чыдай албай атасың да. Ооба, аябай катуу ооруп атат. Ушунчалык катуу ооруп атабы, э? Мен бул чайды ичип алчы. Анан жатып тур керебетке, турбай тур. Баатыр, Аруке, кандайсыңар? Акырын, Баатыр уктап калды. Апей, эмне болду? Мындай маалда уктагандардын баарын ойготуп, аябай ойнойт эле го өзү. Кечке ойноду, чарчады, анан уктап калды бала. Ата, бүгүн дегенчи, Батырчы? Кызым. Бүгүн Баатыр тамагын жакшы жеп, көп ойноп, адаттагыдай кеч эмес баарыбызды таң калтырып, эрте уктап калды, кызым? Ушуну айтайын дедиң беле? Бар эми, бөлмөңө барып ойноп тур. Атаң чарчады. Чай ич. Ашканада Асан менен Айганыш чай ичип отурушкан. Айганыш адаттагыдай бир колуна телефон кармап, бир колу менен Асанга тамак салып жатып, аны төгүп алат. Анан Асан: Айганыш, балаң ташта эми? Алдыгы казанды мага топу кылып кийгизип кой, анча болду. Окей, Google. Как перестать сидеть в телефоне? Мына, чыкты. Включите режим не беспокоить, дейт. Убирайте телефон в тумбу, пока находитесь дома. Покормите нормально мужа. Ооба, укмуш. Ушунун баарын кылам деп бөлүп калбайын. Айко, мен эртең менен эрте чыгып кетишим керек. Жаңы долбоорум боюнча чакыртып жатышат. Бир жумага чейин созулат окшойт. Жакшы болгон турбайбы атасы? Эми бизге анча-мунча тыйын-тыпыр таштап кет. Акча дегенде өлөсүң, э? Кичине элдин аялдарындай болуп, аман эсен барып кел. Сени сагынабыз. Балдар үчүн сарсана болбо десең боло кичине. Эми андайды айтпасам деле билесиң да. Ооба, көзүм ачык да мен. Аны кой, апам айттым. Кааласаң балдарды каралашат. Балдарды өзүм эле карап жетишем. Сен ыңгайсыз болбосун деп үйгө да көп келбей калды апам. Келгиси келсе келсин. Кыскасы кыйналып жатсаң байланышасың да. Эртеси күнү жолдошун узаткандан кийин Айганыш ашканадагы мультиваркага бир нерсе бышырам деп, аны иштете албай коет. Бир нече жолу аракеттенет. Анан ачууланып, кечеки күндү эстеп, балдар жаткан бөлмөгө кирет. Эй бала дейм. Тур деп атам. Апа, уктай турайынчы. Тур. Кече ансыз деле мультиварканы түшүрдүң. Мына эми иштебей жатат. Апа, көзүм ачылбай жатат. Арукени ойготосуң. Тур деп атам мен сага. Ай, бутум-ай. Апа, бутум ооруп жатат. Атама айтайлычы. Эмне? Атама? Мен эмне сага киши эмесминби, я?
тур. Же эмне эркектер чече ала турган маселени биз чече албайт бекенбиз? Карасаң муну? Апа, жок, апа. Апа, караңгыдан корком. Мен камамаңызчы. Ай, бутум. Ай, апа. Ай, бутум. Ай, апа, камамаңызчы. Өлмүштөнбө. Алдыгы жакта отуруп ошону ойлон. Уктуңбу? Апа, коркуп атам. Апа, бутум ооруп атат. Апа. Айганыш Баатырга карата ар кандай жазаларды колдонуп жүрдү. Бирок байкуш кичинекей Баатыр дагы таяк жеп делгөнүп калгандай. Баатырдын баарынан да караңгыдан коркконун Айганыш беш колундай билет. Ал эч нерсе болбогондой кайра эле телефонун чукулап, Баатырдын кыйкырыгын укпаш үчүн көрүп жаткан киносунун үнүн чоңойтуп ашканага кирип кетет. Анан кызы Аруки да ойгонуп: Апа, баягыдай пирожный жегим келет. Ошондой сөп бериңизчи. Кызым, бүгүн сен экөөбүз сонун бир кафеге барабыз. Чын элеби? Ооба, бар кийин. Ура, кафеге барабыз. Батыр, кафеге барабыз. Баатыр барбайт. Ал кайда, апа? Эмнеге барбайт? Эми аным не кыласың? Кайра сурай бербей болчу, батыраак. Бол эми бачым бол. Айганыш менен Аруке көчөгө чыгышса эле, бир нече милиционерлер жана чуручу болуп топтошуп турушкан кошуналарын көрөт. Замира эже, деги тынчтыкпы? Эмне болуптур? Ой, тиги 6-кабаттагы Максатты тааныйт белең? Ооба, Максат байкени баарыбыз эле тааныйбыз го. Эмне болуптур? Ой, ошол Максат апасына кол көтөрүп өлтүрүп коюптур деп жатышат. Кокуй. Өлтүрүп дейсизби? Эже, тиги Максат байке деле, апасы деле жакшынакай эле адамдар эмес беле? Деги эмне болуп кетиптир анча? Бул Гүлай Максаттын өз энеси эмес, өгөй энеси болчу да. Себеби Максаттын өз апасы ал кичинекей кезинде эле каза болуп калып, атасы Момунбек азыркы апасын Гүлайды бир кыз бир уул менен аялды калган. Ушул жерде качандан бери кошуна болуп тургандан кийин баарын эле билебиз да. Гүлай Максатты башында өз балдарындай жакшы көрүп эле жүрчү. Ой, анан кийинчерээк өзүнүн балдары менен салыштырып, аны жээрип, өгөйлөй баштаган. Көп эле жолу жаман мамиле кылып коёр эле. Эмне жумуш болбосун анын кичинекей экенине карабай, баарын Максат эле жасап жатканын көрөр элек. Байкуш баланы көрүп, кап өз энеси болгондо мындай болбосо эле деп кейип калар элек. Чынында байкуш балада эмне жазык десең? Баладай болуп кенен уктап, кенен ойноочу маалында же уйкуга тойбой, же оюн күлкүгө тойбой чоңойду. Багы жокко дагы жок болуп, байкуштун караан туткан атасы да Максат кичирээк кезинде эле өтүп кетип, Гүлай мурдагыдан да көбүрөөк заар чачып өстүрүп койду окшойт. Ураматылык Момунбек Гүлайдын Максатка кылган мамилесин же өзүнүн ажалы жакындап калганын билгенби, айтор үйүн уулу Максатка өткөрүп койгон экен. Болбосо муну бул үйдөн байылы кууп чыгышмак. Барган сайын Айганышка бул окуя тааныштай сезилип, эмнегедир өзүнүн Баатырга кылган катаал мамилелерин көз алдынан өткөрүп жатты. Анан Айганыш бирде чоочуп, бирде коркуп, бирде кошунасы Максатты аяп, өтө берилүү менен угуп жатып, жүзүнөн жашы да кылгырып агып жатканын өзү да байкабай калды. Замира эже, азыркы Гүлай эжелердин үйүндөгү окуя ошондо Максат байкенин кичинекейинен берки чогулган ачуусунун жемиши болуп жатат да. Ошондой эмей анан. Себеби мен Гүлай менен курбу катары киришип чыгышып калгандыктан да Максатты кичинекейинен бери билем да. Ой, Максат мектепти аяктагандан кийин дагы ага окууга тапшырганга уруксат бербей, кийинки өзүнүн балдарынын иштерин аткартып, ошолорго кызмат кылдыртып койбоду. Ал балдары бат эле чоңоюп, өз-өзүнчө бөлүнүп кетишти. Курбум менен өтүп кеткен атасынын үйүндө Максат эле калган. Билбейм, айтор жыл өткөн сайын алардын үйүндө ызы чуу көбөйгөндөн көбөйө берип, ушуга келишти окшойт да. Мен деле курбумду туура жолго салганга, анын Максатка кылган мамилеси туура эмес болуп жатканын көп эле жолу айтып эскерттим. Бирок жүрөгү такыр жылыбай, Максатты өгөйлөгөнүн токтотпой койбоду. Акыры курбум эмнени сепсе, ошону орду окшойт. Байкушмай, өз ажалы менен өлбөймүн деп өгөй баласынын колунан ажал таап тынбадыбы? Эмне? Атайлап кол салыптыр эже? Атайлап деле кол салбаптыр.
Мурункудай кыйкырышып жатып түртүп жиберсе кара кушу менен тийиптир деп жатышат го. Тиги милиция балдар да кирбей тургула деп эч кимди жолотпой жатышпайбы? Болбосо даанараак угуп билет элек да. Анан экөө тең унчукпай, өз ойлору менен тунжурап туруп калышты. Ошол тунжуроодо Айганыштын кулагына кошунасы Замиранын эмнени сепсе ошону орду деген сөзү кайра жаңырып, бүгүн мен эмнени сээп жатам деген ой каптап алды. Бул окуядан өзүнүн келечегин көргөнсүгүн Айганыш ордунан атып турду. Дароо Баатырды эстеп, үйдү көздөй чуркады. Бир нече мүнөттүн ичинде эле ал Баатырга кылган мамилесин башынан аягына чейин бардыгын эстеди. Бир жагынан өзүн жек көрүп, бир жагынан эч кандай ага карата жаман ою жок, аны ар дайым апа келип турган кичинекей баланы Баатырды аяп жатты. Эмнегедир адатта темирдей мүнөзү бар. Оңой менен анча-мынча нерсени тоготуп да койбогон Айганыш мында өксүп ыйлап кетип баратты. Ушунча жылдан бери ал биринчи жолу мурдагы жолдошун эмес, бардык эркектерди, анын ичинде эч кандай күнөөсү жок Баатырды эмес, жалгыз өзүн жеткен ташпоор, мыкач адам сезди. Бул сезим ага тынчтык берген жок. Айганыш үйгө чуркап кирип, тизелеп отуруп, ушунча жылдан берки иштери үчүн жараткан Кудайдан кечирим сурап, өксүп ыйлады. Жараткан Кудайы, мен аябай кыйналдым. Мен ушунчалык өзүмдү жаман сезип жатам. Менин тагдырым Гүлай эженикиндей болушун каалабайм. Корком. Мен өзгөргүм келет. Мени кечире көр. Мен күнөөлүүмүн. Кичинекей Баатырда эмне күнөө? Кечир. Мени кечире көр, Кудайым-ай. Баатырга жакшы эне болгум келет. Баатырды өз баламдай көргүм келет. Мени кечир. Баатыр үчүн мени кечир. Жаратканым. Мен Баатырга меримсеп, кайра сый урмат оргум келет. Баатыр, уулум. Баатыр, кулунум, байкушум десе, уктап да калган турбайбы? Кечир балам мени кечирчи балам. Мендей таш жүрөк энени кечире көр балам, кечирип койчу балам. Апа, мен сизди жакшы көрөм, ыйламаңызчы. Бутум оорулду деп эми эч качан айтпайм. Балам, доктурга алып барам. Ооруса ооруп жатат деп айта бер, макулбу? Апа, доктурдан кийин кафеге барабычы? Барабыз, кызым, барабыз. Баарыбыз чогуу барабыз. Ошентип билинбей эле арадан 2 жума өтүп, эшиктен шашабыша Асан кирип келет. Балдары болсо аталап чуркайт. О, ата. Ура! Атам келди, апа. Караңызчы, апа. О, алтындарым менин. Кандайсыңар? Силерди аябай сагынып кеттим го. Биз дагы ата, сизди аябай сагындык. Ата, биз дагы сизди сагындык. Биз дагы күтүп аттык сизди. Кана? Мына таптым. Аруш, мына булгурчак сеники. Сон бекен? Ай, рахмат ата. Аябай сонун экен. Рахмат. Эч нерсе эмес, кызым. А бул машина болсо Баатырчикке. Вау, машинабы? Рахмат ата. Аябай сонун машина экен. Рахмат. Апей, телефон деген кичүү балабыз дагы бар эмес беле? Ага да белек алып келбедимби? Деп Асан чөнтөгүнөн кымбат турган кызыл өңдөнгөн телефондун чехолун алып чыгып Айганышка сунат.
Ой, деги чымчыламайынча тура албайсың, Асан, ай. Тамаша да алтыным. Сага да белегим бар. Өткөндө мультиваркаң бир иштеп, бир иштебей жатты дебедиң беле? Сага мультиварканын немецкийин алып келдим. Эми немисче сүйлөп тамак бышырып калсын деп. Ай, сон болбодубу? Рахмат жаным. Эми кыргыздын эле казанына бышкан ашты жейли. Жүр, курсаң ачкан чыгар атасы. Колуңду жууп келе бер. Айганыш, мен ушул сапарым мурдагыларга караганда бир башкача болду дейсиң. Мен жашоомдо ушунчалык сонун нерселер болду. Кайсы бирин айтарымды билбей турам. Билесиңби, мен чыныгы Кудай ким экенин билдим. Көрсө биз буга чейин Кудай менен ишибиз жок эле жашап жүрүптүрбүз. Ооба, баарыбыз эле Кудай бар дейбиз. Бирок баардык эле Кудайдын ким экенин, анын биз үчүн берген жалгыз уулу Ыйса Машаякты билбейт экенбиз. Ошол иштеп аткан шаарда бир Ыйса Машаякка ишенгендердин чогулушуна бардым. Ал чогулушта үй бүлө тууралуу ушундай сонун сөз айтылды. Көрсө, билесиңби Айганыш, бала ата энеси менен кошо өсүш керек экен. Атасынан же энесинен бөлөк өскөн бала өтө катуу кыйналат экен. Чоң ата, чоң энеси да, тайлары да балага эч качан өз энесиндей жана өзүнүн атасындай жакын боло албайт экен. Эмнегедир мен ар дайым Баатырды ойлоп, анын жалгыз өсүшүн каалабай, ал үчүн баарын кылыптырмын. Бирок мээримдин сага жазгандарын бир нече жолу сенден уксам да, ага өтө деле маани бербептирмин. Мээримдин канчалык кыйналып жатканын ойлоптурмун. Ушул чогулушта менин көп нерсеге карата мамилем өзгөрдү. Кызыбызды алып келели. Эми мээрим биз менен чогуу жашайт. Чынбы? Асан, мен эмне деримди билбей турам. Чын эле мээрим биз менен чогуу жашайбы? Анда мен эртең? Жок, эртең эмес. Мээрим мындан ары бүгүнтөн баштап биз менен чогуу жашайт. Бүгүн? Бүгүн дейсиңби? Ооба, бүгүн мээримге барабыз. Эртең болсо бардыгыбыз чогуу жанагы мен айткан чогулушка барып, Кудайдын сөзүн угуп келебиз. Билесиңби, ал жакта кичинекей балдар үчүн да, өспүрүмдөр үчүн да атайын чогулуштар болот экен. Үчөөнө тең ылайыктуу. Жүргүлө анда, кеч кирип кетелекте, мээримди алып келели. Баатыр, Аруке, кийингиле. Мээрим эжеңерге барабыз. Айганыш, апама жолдон белек алып алалы. Ата, чоң энеме барып кетели, Ооба кызым, чоң энеңе да кайрылып кетебиз. Жүргүлө анда чыгалы. Ура, бүгүн тайнеме, чоң энеме баарына барат экенбиз да. Бүгүн Айганыштын жашоосунда мурда болуп көрбөгөндөй, ал өзү күткөндөн да артык кубанычтуу нерсе болду. Кубанычтын көз жаштары жүзүнөн кылгырып агып жатты. Машиненин арткы орундугунда эки баласынын ортосунда отурган Айганыш кезек-кезеги менен Баатыр менен Арукени кучактап, өзүн бактылуу сезди. Чындыгында ал жакшы түш көрүп жаткандай болду. Ооба, ал абдан бактылуу эле. Ооба, анын тилеги орундалды. Демек, Кудай бар. Ал анын көптөн берки тилегин орундатып, чачыраган үй бүлөсүн бириктирип бекемдеди.